Мен 10 күнгө сууду өчүрүп койсом, колуңардан бир нерсе келеби, козелдор? Ротацияга мага аракет кыласыңарбы? Бир жериңер менен мостик тургула, мен силерге айтайынбы? Суу жок деген маселе да кошулду сан жеткис көйгөйлөрдүн аягына. Сырдуу болуп баратат, эмнегедир сиңип жатат нымдуу жердин каягына. Алкымдарды кургатып, күндөн күнгө азайгандан азайып бараткан суу, адамдарды кууратып, бир заматта акпай токтоп көйгөйдү жараткан суу, тоонун боорун теше агып жар кылган суу, тегиз жетип жемиштерди бар кылган суу, тамактарын кургатып, адамдарды токтоп акпай бир заматта зар кылган суу. Шай кетирген күн ысыгы бул болсо, шаркыраган сууларыбыз кайда калды? Шабайын суутуп, улам шаардыктардын шарын басып, кимиси пайдаланды. Ток чыгарып, токтоосуз багып элди толуп турган Токтогулуң бир кезде ташы чыгып, ууртагандай бөксөрүп, таң калтырып тартылууда. Бул кезде коргуштап толуп турган Орто Токой оюп жерди бөксөрүп бараткандай, ойлондуруп, ары бери өткөндөрдү ойго келбес көйгөйдү жараткандай. Сууга жетпей кургап, улам тамырлары саргарууда, жер бетинин түктөрү туруп эле сууларыбыз бөксөргүдөй тешилгенби жерибиздин түптөрү? Биз 2 гектар жерибиз, эл суу иче албай жатыр. Биринчи суун иче албай жатыр, биринчи суусун. Азыр мына июндун канчасы болду бүгүн? Ыйлап атыр эле, суу жок. Мына азыр мына фасолдон эм тигишип атыр. Жетиси. Жетиси. Мына фасолдон эм тигишип атыр. Сиздин 87 сомуңуз Кыргызстандагы коррупция менен күрөшүүгө кандай жардам берет? Анткени «Айтайт десе» каналынын миссиясы — Кыргызстандын элине кызмат кылуу, элдин үнү болуу. Биз силердин көзүңөр менен карап, кулагыңар менен угуп, чилистендердин карасантай схемаларын ачыкка чыгарабыз. Аларды сиздер менен биздин кызыкчылыгыбыз үчүн, азыркы эркин Кыргызстандын жыргалчылыгы үчүн иштөөгө мажбурлайбыз. Эркиндик берилбейт, ага жетүү керек, ал үчүн күрөшүшүбүз керек. Патреон жөнүндө толук инструкцияны видеонун алдындагы шилтемеден көрсөңүз болот. Патреондон бизди колдоңуз.